Ассалому алейкум, авто сүйүүчүлөр жана Автохан каналынын катталуучулары! Opel Astra сатылат. 1999-жылы чыгарылган. Көрүп турганыңыздардай, күмүш түстө түсү. Кыймылдаткычтын көлөмү 1,6, бензин, бензин. Абалы өтө жакшы. Көрүп турганыңыздардай, дөңгөлөктөрдүн абалы таптаза, кышкы. Кузовдун абалы бир дагы чийилген, чызылган жерлери жок, таза. Салондун ички көрүнүшү 99-жылы чыгарылган болсо дагы, абалы өтө жакшы сакталыптыр. Өзү тилде айткандай, эмне болсо дагы немис. Opel Astra J универсал. Салондун ички абалы жакшы, арка багажниктер жакшы, порогторду көрүп турасыздар, таптаза. Байланыш үчүн телефондор 0706 32 33 44. Баасы канча? 270 миң. 270 000. Эми ошонун алдында турган Hyundai Getz же Hyundai Click, ушул машинанын ээсинин экинчи машинасы. Түсү көрүп турганыңыздардай, көгүш, күмүш түстө. Дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы, кузовдун абалы деле аябай жакшы. Салонду ачып көргөзөлүк. Салондор сеточный, мындай тряпка, сары түстө. Автомат коробка, полный электропакет, магнитофон бар. Арткы абалы, салондун арткы абалы, сиденьялары жакшы, потолоктор жакшы. Мунун баасы канча сом? 360 000 сом. Байланыш үчүн телефондор ошол эле, 0706 32 33 44. Андан кийинки мына бул деле Hyundai Getz, бул Click эмес, бул европеец, 2006-жылы чыгарылган. Кузовдун түсү күмүш түстө, дөңгөлөктөр жаңы, кышкы, кузовдун абалы аябай жакшы мунун деле. Кыймылдаткычтын көлөмү европеец 1,6, механикада 1,4, 1,6 эмес, 1,4, кечиресиздер. Полный электропакет, салондун абалы аябай жакшы. Арткы электропакет экен, терезелерди электро көтөргүчтөрү менен. Бул деле байланыш үчүн телефондор ошол, 0706 32 33 44. Бунун баасы? 370. 370 000 сом. Кыргызстандагы учет, Кыргызстан учет. Ушу европейский номер тагып коюптур, бирок учетко коюлган Кыргызстанга. Байланышыңыздар. Мынакей үч машина: Hyundai Getz, ошол эле бир тууганы Hyundai Click, бул корейский вариант, бул европейский вариант, бул Opel Astra J универсал, немец. Байланышыңыздар.